Жеңиш эч качан оңой болбойт. Жеңиш деген сөз өзү бир чоң кыйынчылыкты басып өттү деген сөз. Туурабы кесиптеш? Ал ушул спорт жаатында бизге ийгилик алып келген мыкты спортчулардын азыр жеңиши тууралуу сөз кылалы деп турабыз. Анда сөз башынан болсун. Таяк тартыш федерациясынын президенти Искендер Алымбеков мырза жана жакын деле Якутияда болуп өтүргөн 3-чү дүйнөлүк мелдеште бизге күмүш 2-нчи орунду алып келген мыкты спортчу Атайбек уулу Келдибек. Саламатсыздар. Саламатсыздар. Жеңиш кут болсун биринчи. Чоң рахмат. Бая бука моюн бурасан деп айткандай биздин жигиттер намысты коргоп келгени бул сонун нерсе. Ооба, биз сүйүнүп отурабыз. Искендер мырза, иш-чара тууралуу башынан айтып бериңиз. Саламатсыздарбы. Мына жакында 22 ноябрдан 26 ноябрга чейин Якутск шаарында, Якутияда, Саха Якутияда 3-чү дүйнөлүк чемпионат болду. Ушу таяк тартыш боюнча аякта 39 мамлекет катышты. 5 континенттен келди. Анын ичинде биз жалпы командалык эсепте 2-нчи орун алдык. Бул 9 медаль общий алдык. Анын ичинен 4 күмүш, 5 коло медаль. Мен ойлойм, бул биздин спортсмендер үчүн чоң жетишкендик болду. Анткени 39 мамлекеттин ичинде Россиядан кийин биз 2-нчи орун алдык. Алтын баары орустарда калган экен. Алтын баары орустардын курама командасы негизи күчтүү да. Көбүнчө аларда якуттар өзлөрү курама командада. Алар 16 медаль орустар алды. Биз 6 медаль ала албай калдык бул жолу. 2 медаль болсо Финляндиядан бир спортчу, анан Словакиядан бир спортчу болду да. Биз серебро, күмүш. 3-чү орунда ким туруп калды? Аларда канча? 3-чү орунда Өзбекстан болду. Аларда коло медальдан 5 алды, серебродон 1 ошондой алды. Ошондой чоң федерациялардын алдында 2-нчи орун алуу бул мындай сыймыктуу нерсе да. Анда Келдибек, жеңишти багынтыш оңой эмес, азыр кесиптеш айткандай. Албетте. Бизге деле аябай оор болгон жок. Жеңил болгон жок, оор болгон. Биз үчүн ар бир машыгыбыз оор. Көп убакыттан бери машыгып, ошо жаздан бери эле ошо биринчи 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна баягы даярдыктарды баштаганбыз. Ошонун жыйынтыгы менен биз абдан даярдыкты токтотпостон ушул 3-чү дүйнөлүк чемпионатта да чоң ийгиликтерди жаратабыз деп бардык, Кудайга шүгүр. Биринчи орунду алуу максатыбыз эле. Бирок баягы финалда ушул Якут элинин колуна болгон өзлөрүнүн жеринде, өзлөрүнүн элинде дегендей элдин баягы шамы деми менен баягы бизге кичине өтө кыйыныраак болду. Андыктан Кудай буйруса келерки жылдарда биз кыргыз элибизге алтын медаль алып келебиз деген чоң ишеничти айтмакчыбыз. Келдибекти дагы кайсы спорттор менен машыктыңыз деп, кайсы спорттор менен машыга элексиз деп мындай сураган турат. Бардык тармакта көп тармактуу, Албетте бул оор атлетиканын бардык түрү менен машыгып келебиз. Негизи эле 5-6 түрү менен бардыгына кызыгабыз. Негизи өзүбүздүн кыялыбызда баягы 10 спорттун чебери болгубуз келет. Кону болбосо да бир канча болду? 4 бар, Кудай буйруса. 4 бар, эми дагы 6 бар. 6-ны эми ден соолук берсе, дагы көптөгөн ийгиликтер жаратабыз. Ар бир баягы мелдештин өзгөчөлүгү болот дейт эмеспи? Бул мелдештин сизге өзгөчөлүгү кандай болду? Албетте. Биринчи эле барганда ошо баягы Саха Якутияда, Якутск шаарындагы сууктун өзгөчөлүгүн айткым келет. Эшикке баягы самолеттон түшүп эле биринчи кадамды аттаганда минус 35 градус деген бир дем алсаң мурдуңан кирген баягы муздак өпкөнү муздатып жиберди. Ошол биринчи өзгөчөлүк болду. Андан кийинки баягы жакшы өзлөрүнүн бир каада салттары менен, ошол даярдыктары менен бизди дагы абдан кубандырды. Бул ушунча калың кийимден көбүрөөк алып баш керек экен да. Искендер мырза, бул таяк тартыш боюнча ар бир 2 жылда иш-чара болуп турат деп атпайсызбы? Анан дүйнө чемпионаты. Якутияда болду. Кийинки иш-чаралар кандай? Мындай жыл кандай эмненин эрежеси менен өтөт? Бул дүйнөлүк чемпионат 2 жылда бир жолу болот. Андан тышкары 2 жылда бир жолу дагы дүйнөлүк кубок бар. Ал болсо 3 этапта өтөт. Мына быйыл дүйнөлүк чемпионат болду. Эми 2019-жылы дүйнөлүк кубок бул 3 этапта болот. Биринчиси ушу Баку шаарында болот. Андан кийин экинчисин буюрса биз алып атабыз, Кыргызстанда өткөзөбүз. Үчүнчүсүн Польшада болот да. Ал уже финалдык этап, ошо 3
кубоктун ичинде очко балдар чогултат спортсмендер уткан сайын. Ошо менен эсептелип чемпиондор аныкталат да. Бул иш-чарага жигиттерден сырткары кыздар да барды. Кыздар да барды. Бул таякташ 12 салмакта өтөт. 12 салмактын 7-өсү эркектер арасында, 5-өө кыздар арасында. Бул дүйнөлүк чемпионатка да бизден кыздар барды, 4 кызыбыз. Анын ичинен 3-өө медаль албай калды. Бир Дилбара Иманканова деген кызыбыз 55 килограммда коло медаль алды да. Калгандары 4-5-чи орун болуп калды. Ушундай ийгилик жаратып келатса, анан кийин студияга келе албай калгандар дагы бар да. Жеңүүчүлөрчү биз чакырып анан аттарын атап өтсөңүз ошол жерден. Уткандардан ба? Мисалы, эркектер арасында айтсак, Азамат, андан кийин Аскат деген мырза бар. Аскат Жунушев ал бүгүн келе албады. Бекжан Өмүралиев, Азат Таштанбеков, Эмил Мусуралиев, кыздардан Дилбара Иманканова. Ошо. Жакшы. Бул турган атайын эмне деп айтылат? Бул ошо биздин жалпы командалык эсепте кубок, экинчи орундун кубогу. Ошол жасалып турмун, буягы болсо күмүштөн. Биз күмүштөн, Могу тартышып аткандар. Таяк тартыш мындай эл аралык федерацияга биздин мүчө болгонубузга саналуу эле жыл болду го дейм. Биз мүчө болгонубузга 4-5 жыл кетти. Бул международный федерацияда бүгүнкү күндө 47 мамлекет мүчө. Анын ичинде Кыргызстан да бар. Биз 4-5 жыл болуп калды. Ошо мүчө болуп таяк тартыш масс реслинг деп коет. Бүгүнкү күндө правиланын баары ошо международный федерация международный правиласы менен өтөт да. Бирок саналуу эле жылдар болгону менен федерацияга киргенде бул байыртадан эле келген, биздин ата-бабаларыбыз ойногон эле илгерки оюндардын бири да. Бул биздин эле ата-бабалар ойноп жүргөн бул оюн катары да. Ушундай эле таяк тартыш, аркан тартыш, камчы тартыш эле. Бирок бул якуттар 1926 жылы эле спорт катары өзлөрүнүн биринчи спартакиадасына киргизген. Ошондон бери алар правилаларын өзгөртүп, жаңыртып, бүгүнкү күнгө чейин көп өзгөрүүлөр болгон. Ошонун негизинде азыр международный федерация ошол болуп калган да. Келдек мырза, таяк тартышта бел күчтүү болуш керек, кол күчтүү болуш керек дегендейчи. Бардык. Манжалар күчтүү болуш керек, бардык башка спорттор менен жүрүп атайын ушундай дүйнөлүк иш-чарага канча убакытты мындай атайын бөлүш керекпи же дароо кирип барган болобу? Жок, дароо кирип бара албайбыз. Себеп дегенде биз деле ушундай максатта ойлонгонбуз. Мисалы, оор атлетикадан машыгып жүрүп, өзүң баягы чоң сезип жүрөсүң, анан кийин күчтүү болом деп ойлойсуң. Бирок бул спорттун өзүнүн тактикасы болот, техникасы болот. Бул спортто дагы бир башкача күч аракеттер жумшаш керек. Себеп дегенде баягы көптөрү баягы жөнөкөй адамдын түшүнүгү менен чоң болсо бул утат деп ишениши менен келет да. Андай себеп эмес. Бул жерде ар бир булчуңдарың өзүнүн баягы тарамыштары күчтүү болуш керек. Ар бир баягы тартышып аткан убакта сиз өзүңүздүн аракет жасап атканда ошого ылайыктуу көнүгүүлөрдү жасайсың. Бел күчтүү болуш керек, бут күчтүү болуш керек. Ошол эле учурда кол дагы, анан эң башкысы бул жерде акыл керек. Акыл керек баардык жерде. Бат иштетиш керек. Бат иштетиш керек. Ошол эле жерде мисалы күчкө эле салып тартуу эмес максат. Ошол жерден ошо болгон күчүңдү кантип сактап калыш керек убактылуу. Бул жерде бир 15 же 20 эле секунд убакыттын ичинде сенин тагдырың чечилет. Андыктан ошол жерде өзүңдүн акылдуулугуңду жаратыш керек. Тактика деп айтылат. Спортто деген баягы салмаккуу деген түшүнүк бар да баягы атайын өзүнө. Мындай ошон сиздер кайсы салмак менен бардыңыздар? Биз 105 салмагында 105 кг салмакка чейин чыгабыз. Биздин салмагыбыз деле ашык болуп калат. 110-112 килограммга чейин. Бир жуманын ичинде бир 7 килограммдык салмакты баягы кетирип, анан кийин биз мелдешке дайынданып турабыз. Биз үчүн эми оор деле эмес, анткени бизде чоң салмак болгон үчүн көбүрөөк суу бар организмде батыраак чыгып кетет. Ал эми ушу ылдыйкы салмактагы жигиттерибизге аябай кыйын болот. Мисалы 5 килограммды баягы кетириш 60 килограммдык балага өтө кыйын болот. Себеп дегенде анын өзүнүн эле сөөгүнөн кийинки кичине эле эт болот. Ошол жигиттерибиз абдан кыйналып аткан дайыма көрүп келебиз. Ошон үчүн мен кичинекей салмакка чыккым келбейт. Весим өссө өйдөнкү эле салмакка кете бергим келет. 1-2 жолу утуласың, бирок 3-4 жолу албетте утканга дайым даярбыз. Салмактын негизи ушул спортто чектелиши канчадан башталат, канчага чейин? Салмагы кыздар арасында 55 до 55ке чейин, 65ке чейин, 75, 85, 85ден өтөт. Эркектер арасында болсо 60, 70, 10 килограмм сайын 80, 90, 105,
125, анан 123тен өдү да, уже абсолютно деп коет. Аякта чоң балбандар 200, могу чемпионатта 220 килограммдыктар да келди да. 39 мамлекеттин спорт чеберлери бул иш-чарага катышканда, аларда дагы баягындай кандай убактысы бөлүнсө улуттук деп эсептелинет бекен? Же жөн гана кандай? Аларда көп мамлекеттерде улуттук эмес, булар как мүчө катары эле көчмөндөр. Улуттук болуп бизде Казакстан ошентип эсептейт, Өзбекстан, Якуттар өзлөрүнүкү албетте улуттук кылып киргизген да. Улуттук деп эсептелет. Алар илгертен бери ойноп келет. Спорт катары 100 жыл мурун эле спорт катары ойноп келишет. Шаймандардын бардыгы бирдейби? Же бир аз айырмачылыктар болобу мындай? Мисалы, салмакка карап кылабы же кандай? Жок, шаймандар баары эле бирдей болот. Мындай таяк, тиренүүчү таяк доска болуп барат деп коет. Аны 2 метр ичи, 2 метр бардык жакта бир стандартта да. Каякта болсун бир стандартта жасалат. Келбек, өзүңүз айткандай кара күчкө караганда акылданан деген психологиялык жактан даяр болуш керек деп айтат да. Тиги кишинин көлөмүн карап туруп эле өзүңдү сындырып же тескерисинче мындай чоң. Жок, бул спортто мындай көлөмгө карабайбыз. Бул спортто эч ким көлөмгө карабайт. Кимдин машыгуусу күчтүү болгон болсо, кимдин баягы стажы деп коет эмеспи? Көп жылдардан бери тажрыйбасы, көп убакыттан бери машыгып келаткан адамга бул спортто эң оңой деп айтмакчымын. Себеп дегенде ушул эле жылы Владивосток шаарында абсолюттук категорияга барып келген. Мен деле тартышып, элдин баары ойлошкон эң кичинекей салмакта мен болчумун 108 салмакта. Агай айтып аткандай эле эң чоң салмагыбыз 220 килограммдык балдар менен тартышып келдим. Буттум аны мен. Мен өзүм 108, бирок 220 килограммдык балдар менен чыктым. Ишенүү болсо керек ичиңизде. Албетте, ишенүү болмоюнча спортто ийгилик жарата албайсың. Себеп дегенде ар кандай балбандар болот. Кичинекей эле бала көрүнгөндөй болот, бирок ошонун өзүнүн көп тажрыйбалуу техника, тактикалары менен кээ бирде утулуп калган. Мисалы, азыркы учурда биз ошол себеп менен утулуп калдык. Бардык жактан даяр болуп, бир эле катачылыгыбыздын айынан ушундай экинчи орунду алып, күмүш байгенин ээси болуп калдык. Спортчулар айтат го дайыма, чыкканда кол чаап турган эл дагы мага энергия берет депчи. Ал дагы бир чоң күч берет депчи. Бизде 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюнда мына Кыргызстанда болду, Кыргыз элинде элдин баары колдоп турат, 500дөгөн ашык кишилер Кыргызстан деп турат, желегибиз турат маңдайыбызда, абабыз турганда дем алып, бизге дем күч кубат берди. Мына 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюнда биз 1-чи орунду багындырдык. Мен мурда деген таяк тартыш десем мындай түз эле тарта берет деп түшүнүп турмун да, көрсөтүлгөн кармаштын жолдору, анан кайрып иймей, анан керек болсо ошол таяктын аралыгында чуркап иймей да ушундай. Бирок чектел коюлса керек, кайрып иймей болбойт. Анын колуна тоскоолдук жаратат деп. Таякты мындай кайрып 90 градустан ашып ийсе уже бузулат барабы. Эсептелмейт. Штраф болот. 90 градуска чейин кайраганга уруксат берилет. Анан бир колун кое ийсе, же дагы көп правила бар да. Анын баары судьялар карап турат. Ооба. Жакшы. Сонун кубанычтабыз. Жеңишиңиздер куттуу болсун. Буюрса, кийинки иш-чара кайсыл жакта даярдык көрүп атабыз? Жакында буюрса азыр келди, буюрса барат, эми Саудовский Аравияда фестиваль этноспорт болот. Ошол жакка абсолютный весовой категорияда көп спорттун түрүнөн болот. Ошонун ичинде таяктар болот. 23 февралдан 4 мартка чейин боло турган чемпионат абсолютный боюнча. Ошого келип даярданып атат. Ал эми маектин соңунда айткым келет да, суроо ушундай, айтып атпайсызбы, федерацияга киргенине мынакей аз эле жылдар болду деп, анан негизи эле Кыргызстанда ушул спорттун өнүгүшү бара-бара спортчулар да, каалоочулар көп болса керек. Бүгүнкү күндө мына кызыгуулар көп болуп келген, башка спорттун түрүнөн келген балдар көп. Азыркы күндө Кыргызстандын бардык областтарында биздин представительстволор бар, тренерлер бар, бардык жакта Ошто, Талас, Көлдө, Чүй, Бишкек, бардык областтарда азыр чемпионат турнирлерди көп өткөзүп атабыз. Андан тышкары дагы мамлекеттик мекемелердин арасында дагы МВДнын ичинде ГКМБ, пограничная служба, былтыр мисалы Минюстун ичинде, анан
да частный детектив агентстволардын арасында да ошондой турнирлер именно таякташ боюнча болуп атат. Мен ойлойм өнүгүү азыр жакшы жолдо, жылып атабыз. Жакшы. Көбүнө спортчулар айтып калды, баягы жолдомо эле берген болбосо көбүнө эсе чыгышыларды өзүбүз көтөрүп калабыз депчи. Момундай иш-чараларда чыгышылар кандай болот? Федерация Көбүнчө 12 киши бардык деп атасыздар. Биякта көбүнчө федерация биз өзү жардам беребиз, анан спорт комитет алар бирок каражатына жараша спорт комитетте деле спорттун түрү көп да, баарына толук каржылап багышат. Жетиштирип, спонсорлорду издейбиз, өзүбүз жардам беребиз. Балдар өзүлөрү чыгарат, кээ бир турнирлер бар. Жакшы. Кандай болсо да Кыргыздын намысына жарапсыздар. Бар болуңуздар. Сыймыктанабыз ар дайым. Рахмат. Биз болсо